Ассаламу алейкум, урматтуу көрөрмандар. Сиздер менен кайрадан Көк Бөрү каналы. Бул чыгарылышта улуттук кураманын машыктыруучусу ким болду? Федерациянын президенти болуп ким шайланды? Чүй облусунун Көк Бөрү федерациясында кандай өзгөрүүлөр болот? Ушул жана башка суроолорго алдыда жооп беребиз. Андыктан видеонун аягына чейин көрүп, лайк коюуну унутпаңыздар. Көк Бөрү боюнча Кыргызстан улуттук курама командасынын машыктыруучусу катары Кыяс Ниязов дайындалды. Бул деген аттар менен машыгууга убакыт келди дегендин белгиси. Алдыда аттар менен машыгуу учурларын дагы көрсөтөбүз. Рамис Жунусалиев расмий түрдө Көк Бөрү федерациясынын президенти болуп шайланды. 21 июль күнү Көк Бөрү федерациясы Чолпон Ата шаарында кезексиз курултай өткөрдү. Жыйынга облус өкүлдөрү, команда жетекчилери, башкармалык мүчөлөрү жана улуттук курамадагы көк бөрүчүлөр болуп 69 делегат катышты. 4 камтоо боюнча Кыргызстандын лидеринин чексиздикти кошуп ал. 4 жумага болгону 500 сом. Максималдуу ылдамдыктагы чексиз интернет. Акысыз мессенджерлер менен социалдык тармактар. Wi-Fi'ды акысыз таратуу. Чексиз чалуулар. Жогорку сапаттагы 200дөн ашуун телеканал. Этно медиа онлайн кинотеатрын акысыз көрүү. Мой О тиркемесинен же Остор дүкөндөрүнүн акысыз есим. Баарына чексиз. Күн тартибинде Көк Бөрү федерациясынын президентин шайлоо боюнча жалгыз маселе коюлуп, талапкерликке Чүй облусунун Көк Бөрү федерациясынын жетекчиси Айбек Абылкасымов менен Рамис Жунусалиев сынышталды. Жыйын жүрүшүндө Абылкасымов көрсөтүлгөн ишенимге ыраазычылыгын айтып, өз ысымын талапкерликтен алып салды. Натыйжада жалгыз талапкер Жунусалиевди катышуучулар бир добуш менен колдоого алып, Көк Бөрү федерациясынын президенти болуп шайланды. Ал өз учурунда көчмөндөр оюндарына даярдык көрүү жана катышуу приоритеттүү багыт экенин айтып, бардык катышуучуларды Кыргызстан курама командасынын алдында биригүүгө чакырды. Белгилей кетсек, Рамис Жунусалиев 2023 жылдын октябрь айынан 2024 жылдын май айына чейин Көк Бөрү федерациясынын президентинин кызматын аткарып келген. Чүй облусунун Көк Бөрү федерациясынын президенти Айбек Абылкасымов буларга токтолду. Ооба, бизде 17 июлда правлениянын ичинде чечим менен Курманкул Докторалиевич биздин экс жетекчибиз мени сунуштап, анан ошол мен кандидатурамды полностью правленияга түшүрүп берген өзүчү. Ошол киши менин кандидатурамды сунуштап, бул сүйлөшүү жолунда жүргөн. Бул сүйлөшүү жолунда жүргөндө биз правлениянын ичинде баарыбыз тең кеңешип, ооба деп ошо 17-синде бекитилгенбиз. Бирок эмне үчүн 17-синде болбой калды деген суроо көп кишиде жаралып атса керек эле. 17-синде биздики мындай болуп калды. Ишенимчилик мен Рамис Жунусалиевке мен азыр данный момент өзүм көргөздүм. Экөөбүз сүйлөшүү жол менен, правлениянын ичинде сүйлөшүү жол менен баарыбыз тең ушул ойго баарыбыз тең кеңешип, ушул ойго келип токтодук. Анткени бул Рамис Жунусалиев бүгүнкү күндө бир 8-9 айдан бери көчмөндөр оюнуна даярданып келаткан. Бул кишинин стратегиясын бузбай эле дедик. Ой пикирлерин ойго алдык, баарыбыз тең кеңештик. Ошол кеңешме менен бүгүнкү күндө Рамис Жунусалиевди жетекчи кылып, Кудай буйрса көчмөнгө даярдык көрүп жатабыз. Чогуу баарыбыз. Биз федерациянын ичинде аябай ынтымактуубуз. Бүгүнкү күндө деле мына биринчи шээринебиз болуп атат. Экинчи шээринебиз болуп атат. Буга чейин бир шерине болгон кышында. Федерациянын өзүнүн ичиндеги шеринеси. Биздин өзүнүн правлениясынын шеринеси болуп атат. Бүгүн Кудай буйрса баарыбыз тең келдик. Келе албай калгандар да болду, бирок көпчүлүк келди. 90% келди. Келди. Анан азырынча сиз Чүй областынын Көк Бөрү федерациясында элесиз да? Азырынча могу 2-3 күн калды го дейм. Кудай буйрса ушул жуманын ичинде бизде дагы съезд болот. Чүй федерациянын ичинде бизде жаңы жетекчи шайланып атат. Ысык Атанын жетекчиси бул болсо Мирбек Мияров менин ордума.